Биометрикалык маалыматын тапшырбаган жарандарга мамлекеттик кызмат көрсөтүлбөй жатканы боюнча маалыматтар социалдык тармактарда дагы кызуу талкууланып жаткан кез. Анда интернет колдонуучулары калкты тейлөө бөлүмдөрүндөгү тиешелүү жарыяны сүрөткө тартышып, керектүү маалымат баракчаларын алуу мүмкүн болбой жатканын жазышкан. Көрсө, укук коргоочулардын айтымында жарандар үчүн жаралган тоскоолдуктарга мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Тайырбек Сарпашевдин 18 январда чыгарган буйругу себеп болуптур. Бирок мекеме өкүлдөрү андай расмий буйрук болбогонун рекомендация гана берилгенин айтып актанышууда. Бизге кайрылган жарандардан азыр кызмат үчүн кайрылгандардан ушул биометриканы тапшырбасаңар сунуш берип атабыз да, сунуш гана. Тапшырып койгула. Бул мамлекет үчүн керек. Өзүңөрдүн деле жумушуңарды жеңилдеткенге керек болот. Бара-бара мына келечекте аз гана убакыт калды, убакыт көрсөтөт. Анан эгерде таптакыр эми кээ бирлер бар, эми мен тапшырбайм. Бул менин укугум дегендер бар да, эми аларга биз түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз алар менен. Бирок аларга мындай жок, андай сага эч кандай кызмат көрсөтүлбөйт, сен кете бер деген андай немебиз жок бизде. Деген менен укук коргоочулар мамкаттоонун бул тууралуу ички документин алууга үлгүрүшкөн. Аны ошол эле мекеменин кызматкерлери жашыруун алып келип беришиптир. Ага ылайык биометрикалык маалыматын тапшырбаган жарандарга мамлекеттик кызмат көрсөтүүгө тыюу салуу каралган. Мисалга алсак, биометрикалык маалыматын тапшырганга үлгүрбөй калган жарандын көзү өтүп кетсе, анын өлгөндүгү тууралуу маалымат кагазы берилбейт. Андан тышкары буга окшогон көптөгөн чектөөлөр бар. Вот он у меня на руках. Мына ал кагаз менин колумда турат. Ал гана эмес, бул жерде мекемедеги документтерди каттоо номери дагы турат. 02/55 2016-жылдын 21-январы деп турат. Буйрук өзү 18-январда чыгыптыр. Биз бул буйруктун мыйзамдуулугун талашуу максатында Бишкек шаардык райондор аралык сотуна кайрылып, соттон документтин түпкү нускасын алдырууну сурандык. Эми сот тиешелүү документти алуусу керек. Анан аны териштиребиз. Бир катар эксперттер дагы мамлекеттик каттоо кызматынын бул кадамына терс баасын беришүүдө. Алардын айтымында мындай чектөөлөр биометрикалык саамалыкка шек келтирет. Анткени ансыз дагы шайлоо маалында бир катар сын пикирлер айтылса, бул жолу ал нааразычылыктар кайрадан күч алуусу мүмкүн. Во-первых, эта система должна для начала в самими госорганами приведена быть в рабочее состояние. Биринчиден бул системаны иштетиш үчүн мамлекеттик кызматтардын жумушун ыраатын түзүү керек. Экинчиден алар жарандардын биометрикасын тапшыруусун талап кылганга жараша биометрикалык паспорттун колуна карматышы керек болчу. Андан тышкары эл аралык тажрыйбадан карай турган болсок, жарандар кадимке паспорт көтөрөбү же биометрикалык документке өтөбү өзү тандагыдай болушу зарыл. Эгерде биздин өлкө маселени күчтөп чечүүнү кааласа, коррупциянын кыскарбаганын эске алганда паракорлорго жаңы мүмкүнчүлүк ачып коюусу мүмкүн. Эми жарандык активисттер соттон тышкары укук коргоо органдарына дагы кайрылууга ниеттенип жатат. Анткени бул нааразычылыктардан кийин ички документти жок кылуу аракети болушу мүмкүн деген шектенүүлөр бар. Демек тиешелүү кызматтар документтерди териштирүүгө алышы керек дешет укук коргоочулар. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС.